Аркадан жамандоо бул жигитке жарашпаган нерсе да. Мисалы Азирет Умар бир жолу баратат экен. Баратканда бирөөлөрдүн бир шыңкылдаган адепсиз үндөрүн угуп калат экен да. Жанында Абдрахман бин Ауф болгон. Анан экөө мындай барып караса бекинип алып арак ичип атышат да бирөөлөр. Анан Азирет Умар айткан, булар күнөө кылып атат, ал мезгилде жазалаган да. Арак ичип атат, биз муну жазалашыбыз керек. Дегенде Абдрахман бин Ауф айткан экен да. Эгер де азыр биз кирип барсак, буларды эмес биз жазалаш керек болот деп. Неге билесизби? Анткени аңдып атабыз деп. Аңдыган андан да чоң күнөө. Бирөөнүн кемчилигин аңдыган бар го, бул андан да чоң күнөө. Кээде жакшы эле ой менен бир сөздү айтып койсо, ошону өзүңчө мындай туура эмес ойлоп алып, туура эмес болжоп алып, анан кийин жаман да олтурасың, бул жакшы нерсе эмес. Өзгөчө эркек кишилердеги эки мезгилдерде аялдардын сапаттары пайда боло баштады. Ушундай бирөөнү жамандаш, сөз ташыш, анан кийин жанагы атаандашуу, таарын чакырып дегендер ушу аялдардын сапаттары. Аялдардын сапаттары эми аялдарды мен кемситкен жокмун, эми табиятынан ошондой да. Ошон үчүн андай балдардан суранат элем, тилди сактайлы. Анткени ар бир сөз үчүн жооп бере турган учур келет. Бир даанышман болгон экен. Ошол даанышман айтышкенда, эгер де бир жаман сөз айтсам, жаман сөз жазсам, эки периштенин бири жазат. Эгер де туура сүйлөсөм, пайдалуу сүйлөсөм, топ сүйлөсөм, оң жактагы періште жазат. Эгер де туура эмес сүйлөсөм, сол жактагы періште жазат. Эгер оң жактагысы жазса го, мейли, сол жактагысы жазгыдай сүйлөп койбойюн деп өмүр бою унчуп койткан экен. Көрдүңбү? Бул бир. Экинчиден, бирөөнүн кемчилигин ачсаң, жараткан сенин да кемчилигиңди ачып коет. Жашоонун мыйзамы ошондой. Ошон үчүн жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра түшөт көзүңө дейт. Эгер де өзүңдүн кемчилигиңдин көрүнүшүн каалабасаң, анда бирөөнүн кемчилигин издебей эле кой. Эгер де өзүңдө кемчилик жок болсо, анда башка бирөөнүн кемчилигин издесең болот эле. Карасаң, адамдарда кемчилик толтура, бирок жараткан ошону жашырып келатат. Биз да бирөөнүн кемчилигин жашырган бирөөнөр. Эгер де кемчиликтерибиз да азыр бул жерде канча адамдар көрүп атса, экөө сүйлөшүп атабыз, ортодогу кемчиликтерди жараткан ошол эле көрсөтүп койсо, азыр дароо өчүрүп бирибиз менен бирибиз эки сүйлөшпөй калмакпыз да. Ошон үчүн кемчилик издебей эле өзгөчө эркек жигиттер. Ушундай кемчилик издесең, анда бардыгы акырын жумшак тил менен Хасан менен Хусейндей болуп, бир акылмандуулук, даанышмандуулук менен бетин айт, ошол нерсе кайталанбагандай болсун. Рахмат.